Андан ассалому алейкум, калкым, мен сагынып келдим силерди. Кеч болсо да чыккын деп Чыңгыз чыгарып жиберди. Ой, күн сууктап калды эле, тумоо учкак дегенден аман эсенсиңерби? А мен болсо тамактарым кырылдап, мурундарым бырылдап, бул тумоо жүдөтүп жиберди. Антсе деле мейличи, силерден амандык сурайын калайык. Эң биринчи элиме эсендик тилеп алалы. Азыр жайдын күнүн аяктап, күзгү суук жаралып, машинанын кондиционерин өчүрүп, терезелерди жабалык. Болбосо жүрөсүңөр менчилеп аптекадан дары алып. Дары алсам деле баары бир кете албай жатам аягып. Мен оорусам мейличиң, ой, бирок сен оорубачы калайык. Анткени оорубаган эл жакшы, бизге эл журт берген дем жакшы. Силер турсаңар аман соо, силерди көрүп мен жакшы. Маңдай тескей отуруп, минтип майрам курган эң жакшы. Бирок мен айтайын десем саламды, залдын ичи караңгы. Могул турган прожектордон жылшыйган көзүм бар эле, жылчыйтып ого бетер жабамбы? Ой, светчи күйгүзүп койчу бул залды, мен көрүп алайын аларды. Ушундай жаркыраган элим бар, а менин элиме айтар кебим бар. Светти койсоңор өчүрүп, алты эле киши отурабы деп арка жакта шегим бар. Бирок элимди көрдүм бу жерде, эсендештим силерге. Эртеден бери жетсем деп шашылып келген бул элге, кеминде жүргөн жеримде жантай менен шабдандын жеринде жүргөн жеримде учуп келдим силерге. Эртерээк жетсем экен деп асфальттан объездной тытып келдим силерге. Анча мынча правила бузуп келдим силерге, штраф камераларга түшүп келдим силерге. Келгенден кийин албетте ырдайын бул элге. Ушул элди карасам, ойлоп ойлоп мен бүгүн мындай ойдоп баратам. Кайрымдуулук дегенде ойлогондор келиптир, кыйналганды кол сунуп колдогондор келиптир, ташборлордон эч качан болбогондор келиптир, өнөр ыйык казынаны сүйгөн жандар келиптир, ден соолуктун кадырын билген жандар келиптир, бири бирине мекенге күйгөн жандар келиптир. Анда эмесе келгендер, баарыңарга рахмат. Жашың менен кошулуп карыңарга рахмат, кара торуң аралаш саарыңарга рахмат. Эй, ооруса дагы бакылдап ортоңордон ырдаган аалыңарга рахмат. Өзүмдүн өзүм ушинтип койбосом кээде кубаттап, а болбосо ырдагым алыстап кетет ырактап. Айланайын калайык, малым малым дебейбиз, малым бул тоонун чымчыгы. Үйүм үйүм дебейбиз, үйүң токой чырпыгы. Малыңдан үйүң жок болот, кудайдын келсе кырсыгы. Андан көрө келгиле жан дүйнөнү толтуруп угалы мындай жерден ырчыны. Анткени ырчылардын ыры бар, калкына айтар сыры бар, сырларынын ичинде жалганы жок, чыны бар. Агайын тууган калкы бар, топтолуп келген жалпы бар, маңдай тескей отуруп илгертен бери сырдашкан бул өнөр постордун салты бар. Өнөрдү сыйлап келгендер бар болгула жалпыңар. Анан да 1,5 миллиард кытайдан бир дагы төкмө чыга элек. Төбөлдөр чыккан орустун төкмөсүн эч ким уга элек, кыргыздыкындай төкмөнү дүйнөдөн эч ким туа элек. Бул өнөрдү ойлосок, кыргызда гана бар экен. Өнөрүн сүйлөп баалаган кыргыздар улуу жан экен. Өнөр сүйгөн кыргыздын баарынын болсун жан эсен. Эми айланайын каалайык, агындын күчү селде бар, негизи береке деген жерде бар жана береке деген элде бар. Эл чогулта келгенде миллиардер аталган Соросто болот кембагал. Анткени көп түкүрсө көл болот, көл толкуса сел болот. Мындай ооруп аткан наристеге силерде элдин батасы, арыбакта дем болот. Элдин берген батасы бул баталардын тазасы, элдин батасынан бул эч качан болбойт катасы. Ушул бата буйруса, ден соолуктун башасы, улуулардан баталат, урматтуулардын тазасы да, урматтуулардын атасы. Буйруса, бактылуу болуп кыздары кейибей эне атасы, анткени ооруп калышы баланын ата эненин кайгысы. Кайгы такыр болбосун, Кудай дайым колдосун, түгөлүгүн түз кылып Жараткан өзү оңдосун. Ушул балдар чоңоюп, жолубузду жолдосун. Чымчыгыңар чоңоюп, тынар болсун, калайык, чырпыгыңар чоңоюп, чынар болсун, калайык. Кийин таланттуу болуп чыкканда, эл өнөрүн укканда кумар болсун, калайык. Ал үчүн баарыбыз үйгө барганда Жараткандан суранып, алакандарды жаялы. Ушул балдар оорубай, аман эсен жетилип өсө берсин деп тилейм. Каалаган максат тилекке жете берсин деп тилейм. Асманда күндөй ачылып, жылдыздай көктө чачылып, жаркылдап жүрсүн, жаркылдап, шаңкылдап жүрсүн, шалкыңдап. Ушул турган калайык батасын берип, калкым бат, баарыңар эсен болгула. Эми менин ырымдын ушул аягы. Уруксаатты берсеңер, ушуну менен баралы. 1,5 эле мүнөттүк болчу. Врачтардын айтымы боюнча аалынын ырдай турган жамагынан ырдай турган тамагы. Эми, айланайын калайык, мен эми жанагы сууктун айынан силерден сурап уруксат, ушинтип кыскараак ырдап кайрам. Жанагы кайра кайра дары ичип айнып келатам табыман, бирок дарманым жок калды эле. Мен эми тердей баштадым, ой, элдин берген деминен ушул күнүгө айгам. Кыскасын, амандык сурайм баарыңан, ден соолук берсин Кудайым, баарыңар бар болгула ылайым. Силерден эки дүйнө бактылуулук бир Кудайдан сурайын. Аман, уруксат берсеңер, ушуну менен жылайын, анткени ырымдын ушул аягы. Айта берсең, анынын баягысы, баягы, жанагысы, жамагы түгөнбөйт болчу жамагы, просто түгөнүп калды тамагы. Андан уруксаат берсеңер, ушуну менен багалы же көчө тил менен айткандан ушуну менен таялы. Мен да бирөөнүн баласы, бакылдатпай кечкери гана бир колду чабар. Баарыңыздарга.